Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз каалайбыз, мен жана менин балам жана менин урпагым бул дүйнөдө муктаж болбой, кор болбой, пендесине муктаж болбой, жүзү жарык бул дүйнөдөн өтсүн деп баардык адам каалайт. Ошон үчүн качан болбосун бир чоңураак бир дамыланын алдына барсак же бирөөнүн алдына барсак, ушу балама бир дуба берип коюңузчу деп дуба суранабыз да, ушуга бир дуба алып берип коюңуз деп, мага бир дуба кылып коюңуз деп өзүбүзгө дуба суранабыз. Бирок, бир туугандар, билип коюңуздар, дубалары кабыл болгон адамдар бар. Дубалары кабыл болгон адамдардын ичинен да өзгөчө дубасы кабыл болгон пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дуба кылып кеткен адамдар бар. Пайгамбар алейхисаламдын дубасы кимдерге болгон десе, динге жардам берип, динге өзүнүн көкүрөгүн тосуп, дин үчүн кадам таштап, дин үчүн пикир кылып, динди сактоо үчүн адамдардын баарына дин тарап, ар бир адамга «Алла, Алла» деген сөз жетип калуусу үчүн кадам таштаган адамдарга пайгамбар алейхисалам өзү дуба кылган. Бир туугандар, пайгамбарыбыз өзү дуба кылган. Ошол адамдардын катарына кошулгуңуз келсе, анда алар кимдер? Пайгамбарыбыз алардын өздөрүнө, балдарына, балдарынын балдарына, аялдарына да кошуп дуба кылып койгон экен да. Балдарына, балдарынын балдарына кошуп. Бир туугандар, бул дубадан куру калбашыбыз керек, муну колдон чыгарбашыбыз керек. Ансор разияллаху анхумдар, ансорлор бир убакыт болду, алардын төбөлөрүн сугарып жүргөн кудуктан суу чыкпай калды. Суу токтоп, бир убакта чыгып, бир убакта чыкпай кыйналып калганда, баары пайгамбарыбыздын алдына чогулуп келип, Алланын элчисинен дуба кылып суранбайлыбы, бизге ушундай бир суу агызып берсин, тынбай, күнү түнү тынбай агып тура турган суу дуба кылып сурап албайлыбы Алланын элчисинен, пайгамбарыбыз дуба кылып берсин бизге деп, ошентип пайгамбарыбыздын астына чогулуп келгенде, пайгамбар алейхисалам алардын жүзүнөн карап туруп, чогулуп келгенин көрүп, үч жолу айтты: «Мархабан бил ансар, кош келипсиңер, ансарлар, кадамыңар бекем болсун, кош келдиңер, ансарлар, диндин жардамчылары, силер кош келдиңер», — деп үч жолу айтып туруп, анан айтып жатат пайгамбар алейхисалам: «Силер бүгүн эмне нерсе сурай турган болсоңор, сөзсүз мен ошол нерсени беремин», — деди. «Бүгүн эмне сурай турган болсоңор, мен сөзсүз берем ошону жана мен бүгүн эмнени сурай турган болсом, ошол нерсени да сөзсүз силерге Алла дагы берет», — деди. «Мен бүгүн менден эмне сурасаңар, менде мүмкүнчүлүгү бар нерсени мен берем», — деди. «Алладан бир нерсени дуба кылып сурап бер дей турган болсоңор, бүгүн мен Алладан бир нерсени сурай турган болсом, Алла да ошол нерсени берет», — деди эле. Баягы ансорлор сураш үчүн келген эле да, арасында сөздөр кетти монтип: «Бул мүмкүнчүлүктү кадырлап билип калалы, кечирим сурап албайлыбы бүгүн», — деп. Сууду унутуп калышты, өзү сууга келген эле. «Пайгамбарыбыздан бүгүн биз кечирим сурап алалы», — дегенде, анан ансарлар айтышты: «Эй, Алланын элчиси, бизге бир кечиримге дуба кылып бериңиз, Алла бизди кечирсин», — деди эле. Пайгамбар алейхисалам дубасын кенен кылып туруп: «Эй Алла, ансар, эй Алла, сен ансарларды кечиргин», — деди. Ансар, ансарлардын балдарын да кечиргин. Ансар, ансарлардын балдарынын балдарын да кечиргин деп сурап койду да. Канчалык улуу дуба, бир тууган. Баарыбыз ошону каалайбыз да. Жүгү жеңил жүрсүн. Өзүңдүн жүгүң жеңил бар. Балаң, небереңе чейин күнөөсү кечирилишин, таза болушун кааласаң, Пайгамбар алейхисалам ансор деп койгон. Паланча, түкүнчө, мунунун, мадиналыктын, наркы беркиники деген жок. Ансорлорду деди. Сөз жами болду да. Жалпы ким Алланын динине нусрат кылам, Алланын динине жардам берем, Аллага жардам берем дей турган болсо, алардын баардыгына пайгамбардын ушул дубасы тиет. Алардын баарына. Ошого, бир туугандар, сиз менен биз динибизге жардамчы болуш керек. Динге бут боспойлу. Баары бир биздин бутубузду сындырып өтүп кетет алчы. Баары бир сындырып өтүп кетет. Ал Алланыкы себеп. Жардамчы болот эле Аллах Таала өзүбүздү дагы, биздин балдарыбыз, балдарыбыздан кийинки. Дагы бир риваяттарда айтылган экен: «Вали азважил ансар», алардын аялдарын да кечиргин депчи. Аллах Таала баарыбызга ушул динге жардам берип, пайгамбарыбыздын дубасынын берекетинен алып, Алланын астына барганда жүзүбүз жарык болгонго мүмкүнчүлүк берсин. Ва ахиру даавана алхамдулиллахи роббил аламин.